Хай, хай, силер менен Смарт Китай. Бүгүн генетический песок деген нерсени жасайбыз. Ал генетический песок деген нерсени силер билбесеңер, примерно силерге бир видео көргөзөйүн. Өзүңөр деле генетический песок деген нерсени видеодон көрдүңөр, ошол видеодон көргөн нерсени азыр жасайбыз. Анда эмесе кеттик. Бизге керектүү нерсе: биринчи биз сода алабыз, андан кийин идиш жуучу мыло алабыз. Мылодан кийин өзүңөр каалагандай краска аласыңар, мисалы, мен гуашь алдым. Андан кийин бул соданы салганга атайын идиш керек, мен идиш алдым, анан бир палочка алдым. Ошондой эле бул соданы бул идишке салабыз. Мына ошондой эле соданы идишке салгандан кийин өзүңөргө жаккан бир өңдү тандап аласыздар. Мисалы, мен сары тандадым, мага сары жагат ошондуктан. Андан кийин ушул соданы сары өңгө боешубуз керек. Мына өзүңөр көргөндөй эле боейбуз. Мына ошондой эле соданы сары менен боеп бүткөндөн кийин биз Фейри деген идиш жуучу мылону содага кошобуз. Генетический песокко окшомоюнча кошуп аралаштыра беребиз. Мына, достор, өздөрү көргөндөй эле генетический песокту өз колубуз менен жасадык. Мен бул сары эле эмес, жана розовый, көктү жасадым. Бул генетический песокту кичик балдарга ушундай жасап берсеңер, өздөрүнүн кичик балдарыңарга абдан жакшы болот. Бул генетический песокту эч качан ошол бойдо калтырып койбогула, атайын ушундай идиштерге салып коюш керек. Же бул генетический песок үйгөлөнүп же катып калышы мүмкүн, ошондуктан ушундай идиштерге салып туруш керек. Мына өзүңөр көргөндөй эле мен розовыйын жасадым. Бул катып баратат, могу мурун эле жасаган үчүн жана көгүн. Мына өзүңөр көргөндөй эле бул генетический песок абдан эле оңой. Өзүңөр көргөндөй эле бул кичик балдарга жасап берип койсоңор жана формочкаларга, атайын формаларга салып ойногонго жакшы абдан. Мына өзүңөр көргөндөй эле төрт бурчтук көрөлү азыр же тоголок. Мына тоголок кылдык, абдан жакшы көрүнөт, өзүңөр көргөндөй эле абдан жумшак. Жана бул генетический песокту кескенде аябай сонун көрүнөт. Мына өзүңөр көргөндөй эле, мына аябай жеңил кесилет. Кайра бунун ордуна келтирип койсо болот. Ушундай эле, достор, биздин каналга жазылгыла жана буну кантип жасалганын дагы ссылкага калтырабыз. Жана ошондой эле кийинки видеолордо дагы жаңы кызыктуу видеолорду көп чыгарабыз. Ошондой эле биздин каналга жазылып, лайк менен коңгуроо басканды унутпагыла. Пока, пока. Oh my.